Урматтуу төрага, ар бир депутаттын өзүнүн көз карашы бар да. Сиз антип көз карашына комментарий бергенге укук болбосо керек. Ар бир депутаттын өзүнүн пикири бар да. Биз өзүбүздүн кыргыз тилибиз үчүн баарыбыз күрөшүп келебиз, сиз дагы, биз дагы. Бирок бул биздин пикирибиз да, ар ким айтканга укугу бар да. Сиз биздин пикирибизге комментарий берип атасыз да. Эми чеги болот да мындай тыюу салуунун дагынчы. Эми мен жумшак айтып атам менчи, анчалыкка барбайлы, бири бирибизди сыйлайлы. Ар ким өзүнүн пикирин айта алат да. Жанында таптакыр эле добуш берип коюп эле, талкуу кылбай эле кете берели анда мыйзамдарды. Келгиле анда, үч окуудан бир өткөрүп салалы бүгүн. Камила Абдыразаковна, биринчиден, мен сиздерге комментарий берген жокмун, атыңыздарды атаган жокмун. Жөн эле сүйлөй бересиңер чыгып алып. Эч кандай, сиз өзүңүз маани берсеңиз, сиз туура эмес чыгып атасыз. Мен сизге комментарий берген жокмун. Кыргыз тилине күйсө, менчелик күйөр. Айтышпай отуруңуз, эже. Табло менен кетебиз. Нурбаев Жалалидин Пайыздиновичте.